Сразу ача алам. Ассаламу алейкум, урматтуу Шамалсай тургундары! Мынакей, азыркы бүгүн 22-декабрь 2019, 02. Шамалсай шаарчасында Жуматаева Гүлзат эжекебизге марафон болду. Бүгүнкү учурда Шамалсайдан түшкөн жалпы сумма 42 349 сом акча чогулуптур. Жалпы шамалсайлык тургун элдерине терең ыраазычылык. Эч убакта оорубаңыздар, сыркабаңыздар, аман болуңуздар. Ар дайым сиздерден терең ыраазычылык, Кыргыз жаш күч коомдук бирикмесинен сиздерге ыраазычылык билдирип кетебиз жана ошол туугандар өздөрү да ыраазычылыгын билдирип кетсин. Мына, бүгүнкү күнү ушу Шамалсайдын жаштары да бизге көмөктөштү. Ошо жаштардын жардамы менен ушул акчалар чогулду дагы. Жана ушул жаштарга биз эмне тилейт элек: тынччылык, узун өмүр, чексиз бакыт. Ушу жаштарга дайыма, ушу жаштар элдин кызматында жүрө берсин, эч качан оорубасын, сыркабасын. Амин. Дайыма пешенесинде күлкү болсун, кучагы толуу гүл болсун, үй бүлөсүнөн тынччылык болсун, өмүрү узун болсун. Амин. Оомин. Ушу жаштарга тынччылык берсин, өмүр берсин, эч качан оорубасын, ден соолугу чың болсун, болоттой бекем болсун. Жаш күч кыргыз коомуна дагы мына Нурбек башында турат, ушулар уюштуруп, канча адамды ушулар жардам берип, мындай ушу эч кандай, мындайча айтканда, орусча айтканда, бескорыстно жардам берип, канчадан бери мына өкмөттөн бери барып тополоң салып, неметип, кудайга шүгүр, мына вакцинаны алып келип атат. Кудайга шүгүр, мына немелергечи, баш көмүр бүт жакка неметип атат. Азыр кудай кааласа, ушу вакцинаны сайдыргыла. Ушу гепатит деген оору менен ушу эч ким оорубасынчы, кудай сактасын, ушул эч ким оорубасын ушуларчы. Ылайым ушу вакцинаны сайдыргыла. Гепатит менен, кудай кааласа, эч ким оорубасын. Мына, кудайга шүгүр, жаш күч кыргыз коомуна дагы терең ыраазычылык билдиребиз. Рахмат ушу балдарга. Рахмат. Ушул нерсени көтөрүшүп, биз менен тең бөлүшүп берет. Ушул неметип атып, анан ушу Шамалсай элине да рахмат. Ушунча неметип, ушу карындашыбыздын немесине деп, ылайым сакайып кетсин деп, ушу колунан келишинче жардам бергенине алла ыраазы болсун. Амин. Ылайым баардыгына эч ким оорубасын, дайыма ден соолук. Айтканыңыз келсин, амин. Достор, пожалуйста.